Сайкал Кабылова аял деле эркек болгондон тажайт экен. Ырчы кыз Сайкал Кабылова аял заты тууралуу кызыктуу пост бөлүштү. Аял деле эркек болгондон тажайт экен э. Бүгүн курбуларым менен сүйлөшүп олтуруп калдык. Алар айтат, мага мындай гүл берди, киного барам эртең, шоколад алып келди деп. Мен айтайын десем, айтканга сөз жок экен. Меники болсо иштеп, атам үйдү бүтүрөйүн деп калды. Мык жетпей жатат. Клипти бүтүрүш керек, жаңы ыр жазыш керек, кызыма кийим алыш керек, бала бакчаны төлөш керек деген сөздөр экен. Анан ойлонуп отуруп, мен да аял заты болгум келип кетти деп жазды кыз Сайкал Кабылова. Эскерте кетсек, кыз Сайкал Кабылова ырчы, чыгармачыл үй бүлөнүн кызы. Атасы Кабыл Бөрүбаев элге куудул катары таанымал, агасы Эрнис Бөрүбаев тамада. Учурда кыз Сайкал Кабылова ырчылык менен кошо ишкерлик менен алектенет. Маалымат булагы: Заман Чекит KG. Асель Кадырбекова даамдуу ашкананы ачты. Ырчы Асель Кадырбекова өзүнүн Инстаграмдагы социалдык баракчасынан «Даамдуу ашкана» деп аталган рубриканы ачты. Бул тууралуу ырчы айым өзү маалымдады. Менин баракчамда жаңы рубрика «Даамдуу ашкана». Эми сиздер менен чогуу Инстаграмда ар түрдүү тамактарды жасайбыз. Көптөн бери ушундай курстарга баргым келген. Эми сиз да курстарга акча төлөбөстөн менин баракчамда онлайн сабак өтө аласыз деп билдирди ырчы. Жаңы рубрика жана анын каармандары тууралуу ырчынын социалдык тармактагы жеке баракчасынан таанышсаңыз болот. Маалымат булагы: Заман Чекит KG.